Мана ол пастан тажиктар чыгып иштетип атыптыр го. Мына баардыгы тажиктар. Караңыздар, камизм эле эмне кылып жүрөсүздөр? Чекенен пастан чыкты, пастан пресс чыгарып атсак келди. Караңыздар, өзүнүкүлөр иштейт да. Мына. Ассалам алейкум, достор! Мынакей, бул жер Чүй области, Аламүдүн району, Маевка айылы. 232 көрсөтүп атат вольт. Эми муну менен эмнени айткыбыз келип атат? Мынакей, ошончолук эле элдер ойлобосун, бир тараптуу көрсөтүп атат депчи. Ар бир жерден текшерип, ушул ишти алып бара беребиз. Анан Кудай буюрса, мисалы үчүн, жакшы бир долбоор койгон атабыз. Ушу электр энергия, ГСМ боюнча сапаттарын текшерип жана кандай биз керектөөчүлөргө пайда келип атканынчы. Анан мына ушул жерди жакшылап бир уксаңыз, анан ошого жараша бөлүшкүлө. Эмне үчүн электр энергияны көбөйткөн атат? Могу акылдуу счетчиктердин жанына ушундай тесттер койбойт, азыр деген технология өнүккөн. Анан экинчисинден, ушуну жакшылап уккула, урматтуу керектөөчүлөр, эмне үчүн счетчиктин жанына дагы стабилизатор койбойт? Бул частота 50дөн ашпаш керек, кемибеш керек да. Если ошондон түшүп кетсе, бүт бытовой техника күйүп кетет, көтөрүлүп кетсе да күйүп кетет. Ошо негизги маани берчү жери: эмне үчүн акылдуу счетчиктердин жанына дагы стабилизаторлор да коюлбайт? Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн, урматтуу туугандар, бөлүшүп коюңуздар. Бул ишти Кудай буюрса аягына чейин алып барабыз. Силерди урматтап, Акжолтой Тукунов. Көпчүлүгү документтериңди алып чыкпайсың. А то, а то что? А то что? Эчтеке эмес. А то что? А то что будет? Эчтеке эмес. Короче, давайте, давай. Что ты позволяешь? Давай, давай, снимай. Что ты позволяешь? Я что позволил? Что я позволил? А если Что я позволил? А если Вы что делаете? Отпусти его. Вы сейчас что Я делаете? еще раз повторяю. Отпусти его. Не, вы сейчас что делаете? Повторяю еще раз. Нет, что делаете сейчас? Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ам? Ам? Ам говоришь? Да вы что? Ам, не, вы ам говорите, да? Ты же это Ам говоришь. говорите? Да вы что? Да? Отпусти его. Да вот вторую руку. Отпусти его. Давай, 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 давай. Давай, давай. Что сможешь? Да? Превышение, здесь превышение полномочий. Какое превышение? Превышение полномочий. Давай из БМВД сейчас будем вызывать и будем Зови. Разговаривать. Обязательно. Зови, зови. Обязательно. Только на это рассчитываешь, да? Обязательно. А вы на что рассчитываете? Зови. Вы на что рассчитываете? Жылга эле жомокторду айта бересиз. Мына конкретно азырчы урожайды толук албайбыз, уже 30% артка кеттик. Мына жайдын ортосу келди, мен биринчи суга жүгөрү сугарып атам, экинчи күн үч эмеге салып алып сугарып атабыз, үч бороздкага салып алыпчы. Канча күн сугарыш керекпиз? Анан сууну 50 литрден жаздап төлөйбүз. Төлөп атабыз аны. Мындай жүзүндө мындай могунун баарын силер төлөйсүңөр, могу жазабыз. Ким дополнительный урожай албасак, төлөйсүңөр. Төлөй албасаңар, кеткиле, ачык элечи, чын. Мага тиешеси жок. Барыңарга тиешели. Мына биз келип иштейбиз дегенде, барыңарга тиешели. Иштей албасаңар, мына эл кетсинби? Кетсин. Кетсин менен оңолгон турабы? Сенден башкасы да кетсин. Колунан келип эли бага албагандар баары кетсин. Колуңардан келбесе, кеткиле да. Биз деле кордой берет. Сен деде кылып сайлай берсең, Эрлан, сен жүрүп туруп бересиң. Умуртканын алып кую. Давай мындай кылыңар. Мындай калыс чечели, Эрлан мырза, мындай калыс чечели. Экөөбүз бир тууганбыз, район чоңу сенсиң. Болгон райондун элин баары чогулткула, келсин, ушу сүйлөшөлү. Анткени мына элди бир айылдан келип жайлап, анан тиги айылдан жайлап, анан тиги айыл чыккынча бузуку силерге суу бербейт деп элдин баасын айлантпагыла. Давай калыс чечели, ушул райондун эли чогулсун. Же болбосо Чүйдүн элин полный чогулткула да, суу маселесин карайлы. Туурабы, калыс чечели. Биз базып алсак, тиги эл бар тиякта да, туурабы? Биз база болсок, бизди жамандайсыңар, тияк база болсо, аякты бизге жамандайсыңар да. Мен жамандасам. Мындан бир ай мурун эле аткансың, Мен нормально бир жаман сүйлөбөйм, бир жаман. Сен жаман сүйлөгөн кереги жок, сен бизге иштегенде суу берди, суу берди. Сен жакшы жаман сөзүң кереги жок. Бизге элге суу керек, туурабы? Суроо чечиш керек да. Сенин сулуулугуң же жылуулугуң бизге кереги жок, бизге суу керек, жайында суу бер бизгечи. Кыскасы, мына азыр мына баарын мына таратабыз, мына көргөзөбүз, видео балдар тартып атышат. Райондо качан элдин баарын чогултуп, суу маселеси боюнча качан жыйын кыласың? Мына калыс чечип алалы. Мен аны барып, акимге барып далашып атам да, мен бул мындай болот, областтын жетекчисине айтам. Аким көрөт го азыр эле. Требованиясы мындай болот. Айт, айтсаң, айт. Анан алар чечим кабыл алат да. Жок, требование мындай: эгер силер чогулта албасаңар, биз өзүбүз эле чогулуп алабыз, элчи чогулуп алып, өзүбүз эле барабыз. Азырчы могу маселени чечиш керек. Суу каяка кетип атат? Суу каяка кетип атат? Мына элге жетпеген суу каяка кетип атат? Канча жылдан бери ызы чуу, дагы эле суу жок да. Эмне үчүн мындай маселе? Банктар келип талкалайт, блядь, процентин коюп, блядь. Мындай да, эгер силер жылга ушул маселени чече албасаңар, кеткиле да, туурабы, ачык элечи. Же кредитти төлөй эле коюш керек. Төлөй турганда эле урожай жок уже. Силерге мындай так туура эле айтып коелу: эгер чогулта албасаңар, анда эл өзүбүз чогулабыз, э, мына айтабыз, давай, келгиле деп эле чогулабыз. Мен айтсаң, Эрлан, өзүң деле көрсөң, урожайдан арпа азыр гектар.